Ассалому алейкум рахматуллахи баракатуху. Кандайсыздар, туугандар, тынчсыздарбы? Мына бүгүн Орто Азия айылы, мына үч көчө, бул жак Благовещенкадан келген жер, бул жак Кызыл Байракка кеткен жер. Бул ФАП. Тээ жакта мектеп. Бүгүн 26 май 2025 жыл. Бүгүн ушул кафе мороженый ачып жатабыз. Мына могул жерде. Азыр жакыныраак барып тартабыз. Благовещенка айылынан келип туруп эле Кызыл Байраклыкка, Кызыл Байрак айылына бурулганда эле оң жакта турат сразу. Мына кафе мороженый дегендей атын антип София балмуздактары, суусундуктары деп ачып атабыз, туугандар. Мына мороженый өтө сонун даамда. Бул жерге азыр келип, кенен отуруп, эс алып, балдарыңар менен, семьяңар менен келип отуруп, эс алып, мороженый жеп, суусундуктардан ичип, эс алып кетсеңиздер болот. Мына чалап, көрүк шербет, азыр бул жерге дагы бир напиток, натуральный напитоктор жалаң. Бул дагы өрүк кагынан кылынган. Эми бул жерге дагы натуральный напиток коюлат. Анан бул жерге, Кудай буюрса, жакында коктейль коюлат. Бул жерге жакында коктейль коюлат. Коктейль аппараты. Андан кийин мына бул жерлерди көрсөңүздөр болот. Бул жерге дагы бүгүн эртең бир холодильник коебуз. Могул коктейлдин аппараты. Муну дагы коебуз жакында. Анан бул жерде дагы бургер, гамбургер дегендей нерселер, пирожки с сосисками, чай, кофелер болот. Кудай буюрса, жакында алар дагы ишке түшөт. Туугандар, келип эс алып, мороженое жеп, суусундуктардан ичип, кофе, бургерлерден жеп, эс алып туруңуздар ушул жерде. Саламатта болуңуздар, бизге ийгилик каалап коюңуздар демекчибиз. Могул жерде дагы светин жандырып коеюн. Саламатта болуңуздар.